Кээ бир уламалардан, кээ бир сахабалардан дагы риваяттар келет, алар тажрыйбасынан да риваяттар келет. Ким эртең менен окуса, Аллах Субханала Таала кечке чейин аны сактайт дейт. Ким кечинде окуса, эртең мененге чейин Алла Таалам жамандыктан сактайт дейт. Андан сырткары уламалар айтышат, ким эртең менен окуган болсо Ясин сүрөсүнү, бул хадисте да келет пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдан, ким эртең менен окуган болсо, кечке чейинки хажатын Алла бүтүрөт. Кандай хажаты болсо, дүйнөгө муктаждыгы, башкасы эмне болсо, Аллах Субханала Таала ал хажатыны бүтүрөт дейт. Эгерде кечинде окуса, таң атканга чейинки зарылчылыгы бар хажатыны Алла Таала бүтүрөт дейт. Ошон үчүн бул сүрөлөр фазилеттүү сүрөлөр, өзгөчө сүрөлөр. Куран баардыгы Куран, бирок Аллах Субханала Таала ичинен өзгөчө кылып койгон сүрөлөр болот. Ошолордун бирөөсү бул Ясин сүрөсү. Ясин сүрөсү дагы өзгөчө эмне фазилетке ээ сүрөлөрдүн бирөөсү.